Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар! Кезектеги онлайн сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү өтө турган тарбиялык саатыбыздын темасы: «Улуу жеңиш эч качан унутулбайт». Сабагыбыздын максаты: улуу жеңиш жөнүндө маалымат аласыңар, согушка катышкан ардагерлердин эрдиги жөнүндө билесиңер, ата мекенди коргоого тарбияланасыңар. 1941-жылдын 22-июнунда фашисттик Германия жүзү каралык менен бейпил турмушта жашап жаткан совет элине кол салган. Ошол күндөн баштап совет эли 1418 от күйгөн татаал жана азаптуу күндү басып өттү. Дал ошол оор жылдарда совет эли 27 миллиондон ашык уул кыздарынан ажырады. Кан күйгөн майданга 360 миңден ашуун жоокер аттанган. Мындайча айтканда, өлкөнүн ар бир төртүнчү жараны катышкан. Улуу Ата Мекендик согуш учурунда Кыргызстандан барган 76 жоокер «Советтер Союзунун Баатыры» деген наамга татыктуу болгон. Алардын 13ү кыргыз улутундагылар эле. Чолпонбай Түлөбердиев душмандын дзотун көкүрөгү менен жаап, өлбөс өчпөс эрдик көрсөткөн. Дайыр Асанов 4 сааттык созулган согушта сегиз танканы, алты бронемашина жана 40 фашистти жок кылган. Ашырбай Коёнкозов, ал жетектеген рота 1943-жылы декабрда 10 эшелонду, 10 паровозду, 20дан ашуун вагондорду талкалаган. Акун Садырбаев душмандар тарабынан ыргытылган 16 гранатаны кайра душманга ыргытууга жетишкен. Дивизиядагы снайперлер Токтогул Шабеков, Алымкул Абиболдаев, Бозжигит Турдубаев ар бири 25тен 150гө чейин гитлерчилерди атып өлтүргөн. Дүйшөнкул Шопоков, Калыйнур Үсөнбеков жана башка көптөгөн биздин жоокерлерибиз өз эрдиктерин көрсөтүшкөн. Ырас, 1941-жылдын июнь айынан 1945-жылдын 9-майына чейин согуштун жалыны каптабаган үй бүлө анда калган эмес. Биздин кайгы капабыз, өмүрлүк жолдошторунан ажыраган жоокер жарларынын, жүрөгү жараланган энелердин орду толбос күйүтүн эч качан унута албайбыз. Ошондогу согуштун кайгысы да, улуу жеңиштин кубанычы да элибиздин эсинде түбөлүккө сакталат. Мына, бизди коргогон, улуу жеңишти алып келген биздин жоокерлерибизди, биздин ата бабаларыбызды эч качан унутпашыбыз керек экен. Үйгө тапшырма: улуу жеңишти даңазалаган сүрөт тартабыз жана ардагерлерди эстеп, дептерибизге.